Biz hazır Aksı rayonunun en çetki aymaktarın biri Padışata korugunda turabız. Bul jerde ayaldar jamaat tüzüp, туризмге негизделген ишмердикти баштаптыр. Алдыдагы көрсөтүүдө өз айылдарында иш орундарын түптөгөн кыз-келиндер, аларды колдоого алган жакындары, ошондой эле нукуралыкты, табиятка аяр мамилени коомго жайылткысы келген эл эттиктердин жашоо турмушун көргөз беребиз. Менин атым Алимбекова Эркингүл. Германия каржылаган долбоор менен иштеп атабыз. Жамааттык болуп. Нан дороойм ба? Машина. Ооба, нан дороп кош керек, чаң экен жол. Жолдошторубуз деле түшүнүп калды. Биздин номерлерибиздечи. Демек ушу боз үйлөр аркылуу өндүргөн нерсебизди сатып, бир өзүбүздүн керегибизге жаратканы кошумча пайда да бул эми. Алар деле жакшы түшүнүшүп калышты. Кашыгың бар? Алло. Жакшы, өзүң кандай? Мен уже кетип атам жайка. Мен ушу эртең менен үйдөгүлөрүн чайын берип, чоң атабыздын чайын берип коюп, күнүгө эртең менен барам. Ал жакта коноктор бар азыр. Кээде завтракка продукта жеткизип барыш керек болуп калат. Кээде бир аз чайыраак барам, шартка байланыштуу. Бүгүн Өзбекстандан 60 адам келе турган. Ошолорго даярданып атабыз. Эркингүл Алимбекова айылдагы дагы башка кыз-келиндер менен биригип, былтыр жамааттык уюм түзүшкөн. Долбоор жазып, эл аралык уюмдардын колдоосуна ээ болгон аялдар быйыл Боз үй шаарчасын ишке киргизген. Биз мына жетип келдик. Ушул биздин боз үйлөр. Бизге 2 жыл мурда кандай жумуш аткара аласыңар деп сунуш беришкен. Анан топто бири нан бышыра алам, каттама кыла алам, каймак сатам жайында, курут сүзмө сатам дейт. Бири мен бизде дары чөптөр көп да. Дары чөптөрдү жыйнап саткандар бар болчу. 15 аял бар азыр. Жалпысынан өзү 30 мүчөдөн түзүлөт, кооператив 30 мүчөдөн турат. Анан бизде баягы баарынын эле мүмкүнчүлүгү бул жерге келип иштегенге мүмкүн эмес, башка жумуштары бар. Директорубуз бар, мен администратор орун басар, плюс бухгалтерский иштерин жүргүзөм. Биз кооператив түзүлгөндө 3300 өздүк салым кошконбуз да. Ошол эмесин кошуп коюп, өздүк салымын кошуп коюп, ошо сырттан бизге туристтер жөнөтүп да турушат. А биз күзүндө жалпы түшкөн кирешеден дивиденд бөлүп беребиз бардык мүчөлөргө. Атайын ушундай эмеректерди жасаттыңыздарбы? Ооба, биздин боз үйлөрдө этно, эко болгон үчүн эко ушундай типте жасаттык. Красканын кереги жок. Ушундай типте натуральный кылып
Бул Жалабаттан жасалып келди. Мыктыбек деген жигит жасаган. Дивандарыбыз бар, стол-стулдарыбыз бар. Келген бар ушуга кызыгат чынында. Боз үйлөр шаарчасы кооперативинин мүчөлөрү экотуризм багытын тандап алышкан. Алар эмгектерден баштап тамак аш, байыртадан бери ата-бабалар урунган буюм тайымдарды колдонгонго аракет кылышууда. Аны менен бирге өздөрү үчүн дагы жаңы нерселерди алып чыккандай. Бактан түйнө коюп алам. Карасак сиздерде таштанды дагы бөлүнөт окшойт, э? Ооба, таштандыны келгенде эле туристтерге биз айтып баштайбыз. Памперсти бөлөк, памперсти өзү менен алып кетсин деп беребиз. Бөтөлкө, желим бөтөлкөнү бөлөк, упаковкалар. Ооба. Баарын бөлөк-бөлөк кылып таштап, таштаганга үйрөтөбүз да. Элеттик эко эс алуу жайы бүгүн 60-тан ашуун конокту тоскону турат. Меймандар кошуна Өзбекстандан келишмекчи. Боз үйлөрдү ошо ар бир мүчөлөргө бөлүп бергенбиз. Бир боз үйгө 2 адам жооптуу. Баягы алар кеткенден кийин тазалаш керек, жыйнаш керек. Ошон үчүн ар бир боз үйгө 2 адамды жооптуу кылып койгонбуз. Ушул жерде иштегендерди. Бүгүнкү келе турган коноктор отурат да. Бүгүнкү келе турган конокторго даяр ооба. Бүт бардык шарты менен турбайбы, э? Саламатсызбы. Бул жерде Бактыгүл менен Зарипа деген кыздар карашат бул үйлөрдү. Бактыгүлдүн кайненеси өзү кыздары болуп ушундай жумуштар жасашат. Кол өнөрчүлүк боюнча булар. Бул жерде кымыз үчүн атайын идиштерибиз. Жыгаштан. Жыгаштан жасалган ооба. Мында заказ берип жасатканбыз. А бул эмнеде? А дары чөптөр. Кайсы дары чөптү кайсыл убакта мезгилде жыйнаш керек? Эмнеге дары? Ушунун баардыгын өзүңүздөр жасадыңыз. Өзүбүз жасабаганбыз ооба. Упаковкаларды өзүбүз жасаганбыз. А, сатып алса болот керек. Ооба, келген туристтерге сатабыз. Долононун жүлү 150 сом. Колонун билемдеги дары. Жүрөк ооруга дары негизинен. Жетип келетсин. Дагы эмне экен? Долонун мөмөсү. Мөмөсү менен жалбыраган кошо демдесе болот. Шалфей. Келиңиз анда бул жака тизип коюп анда. Мен да өзүм салымымды кошуп коеюн. Алаңгычакты күткөн коноктор да келип калды. Албетте, 6 боз үйгө мынча мейманды дароо жайгаштыруу оңой эмес. Вот эти женщины все, они как бы здесь трудятся для продажи их продукции именно для туристов создан вот этот юрточный лагерь, да? Вот сейчас мы, наверное, будем разместиться. Так, мы должны определиться, да? Для вас, наверное, мы... Коноктордун көбү бул жерде орун алган падыш ата күмбөзүнө зыярат кылуу үчүн келишкен. Биз азыр падыш ата зыярат кылуучу атайын жеринин кире беришинде турабыз. Бул жерде киргенде эле мондай чөгүндөр турат экен. Бир 20 чакты чөгүн катар тизилген жана бул жерде эгер дааратты жок адамдар келсе, зыяратка кирерден алдын бул жерден суу толтуруп алып, тиякта дааратканалар бар. Дарат алып, анан зыяратты уланта берет. Азыр биз ушул күмбөзгө чейин чогуу барабыз. Уламыштарда айтылгандай, падыш ата күмбөзүнүн Алабука районундагы Сафет Булан тарыхый жайы менен байланышы бар. Бул жайлар 7-10 кылымдарда ислам дининин аймакка таратуунун очогу болгону да айтылып жүрөт. Маалыматтарда исламды жайылтуучу насатчылардын бири Саид Камалиддин Салмани Аль-Фарсинин сүйүгү ушул жерге коюлган. Эл оозунда ал падыша деп аталгандыктан бул жердин дагы суунун да аты падыша ата деп аталып калыптыр.
Башкы күмбөздү оңдоп түзөүчтөрү эгемендик алгандан кийин жанданган 90-жылдардын аягында жергиликтүү элдин күчү менен зыярат кылууга шарттар түзүлүп, күмбөз толугу менен реставрацияланган. Жайкы бир сезондо бул тарыхый жерге 6000 жакын адамдар келип кетерин Батыш Ата күмбөзүнүн шайыгы Шералы Шатманов айтып берди. Элдер көп бул жерлерди билбейт экен, анан угуп күндөн күнгө мына туристтер деле келиши, атайын келиши ушу жерлерге зыярат кылып, анан мына природаларыбызды көрүп көбөйүшүп атат азыр Куда кааласа. Чегара ачылгандан кийин билинди өзбекстандык зыярат. Быйыл Куда кааласа көбүрөөк болду да Өзбекстандан. Негиз Аксы районунун бул аймагы Патыш Ата мамлекеттик жаратылыш коругуна кирет. Корук 2003 жылы түзүлүп, өзгөчө кайтарууга алынган. Жалпы аянты 30 гектардан ашуун корукта кызыл китепке кирген Семенов ак карагай өскөн жердин жалпы аянты 300 гектардан ашкан. Мындан сырткары бул аймакта сүт эмүүчү жаныбарлардын 31, канаттуулардын 51, балыктын 2 жана өсүмдүктөрдүн 800 ашуун түрүн кездештирүүгө болот. Биринчи жолу келишим. Жакты. Дагы эртең да көрүлчү кандай экен? Не ойлады? Сиз кандай экен? Очень классно здесь. Аябай сонун экен. Бизге аябай жакты. Жакшы шарттар түзүп коюшуптур. Бул жер тууралуу көп уккан элек. Кайталангыс сезимдерди алып жатабыз. Адам бул жерде өзүн жеңил сезип калат экен. Жүгүргүң, секиргиң келет экен. Бул жерде кызмат кылгандардын эмгегине рахмат. Баары таза экен. Аж и бегать хочется, и прыгать. Спасибо всем, кто трудится в этом направлении. Это все стоит больших трудов. Да, аккуратно, чисто, это все молодцы. Природа классная. Жаратылышы ажайып экен. Тейм эле жүгүрүп, бакырып, көлүгүн келет экен. Бесконечно. Биринчи мата келишим, жиде зор таасир болдулар. Хайрон колдук. Биринчи рет келишим, аябай таасирлендим. Бизди туристтик агенттиктен Кыргызстанда кооз жерлери көп, эли меймандоос деп чакырышкан эле. Чынында эле ошондой экен. Кыргызстандын hamma жойлору чыроолук, зор жойлору бар. Көрмөгөн жойлоруңарды көрүп келесиңер. Көрсөңөр, яна өзүңөр хайрон каласыңар. Раса мехмондус экен деп зор деп таклиф кылышканды келдик, хакыктан зор экен. Мен биринчи марта, эч качан болмаганмын Кыргызстанда. Мен кайра сөзсүз келем. Мындан башка жерлерди да көрөм. Көп келем ахалы. Көп келем аң башка жойлорго эм. Биз дарылык касиети бар жапайы кожогат бышкан кезине тушташ барган экенбиз. Корукка жакын жайгашкан айылдардын эли жапа тырмак кожогат тергенге токойго эрте кирген бойдон түш оогондо же күн уясына батарда чакаларын толтуруп кайтышат. Алардын көпчүлүгү өспүрүмдөр. Бирим 200 берем эже. Болду мен. Мен толтуруп. Өзүңүз көтөрүп көрсөтсүн, эми араң көтөрөбүз. Чача чыгабы? Алтыкыла чыгабы, чыкпайбы? Коей, алтыкыла чыкпайт бул. 1200 көрөсүң, 1200 акчам бар. Мына балдар деле 1200 деди го. Ха? Канча калсы эже чүчөлө кожогатта? 1200. Көрөбүз. Бактылуу бала болду. Өзүң өмүрүңө барака берсин. Жакшы алыз эже. Тапкан акчаңа Кудай берекесин берсин. Кудай буйруп насип кылса, варенье жасап алам. Жамааттык бирикменин мүчөлөрүнө кайра кайтып келсек, кооператив түзгөн кыз келиндердин бир бөлүгү дары чөптөр менен алектенет. Алар дары чөптөрдү кургатып, бадал уруктарын даярдап, таңгактаганды да жакшы өздөштүрүшкөн. Муну терип атканда деле биз баягы катаразынан терип кете бербей, экологияга дагы зыян келтирбеш үчүн тамырын калтырабыз. Анан кийин бирөөсүн жулсак, бирөөсүн калтырып, кийинкисин жулуп, кийинки жылга дагы урук калыш үчүн ошентип теребиз да. Азыркы сезон мынгу киготтун убагы, анан зверобойдун убагы. Анан кийин мындай упаковкаларга жакшынакай кылып кургатып, баягы дары чөптү деле кургатуу эрежеси, баягы өттө шалдыратып, шагыратып кургатпаш керек. Бир аз болсо өлчөмдө нымдуулук калыш керек да. Ошол кургатып туруп, анан мындай упаковкаларга салып, келген эмелерибизге сунуштайбыз, келген конокторго сунуштайбыз. Келгендер алышат, демдеп ичет, биз да демдеп дамын таттырып көрөбүз, анан кийин көпчүлүктөр жактырып алышат.
дар чөптөрдөн сырткары жамааттык уюмдун мүчөлөрү чөп кошулган май самындарды, жылына бир эле жолу алынган бал, сөөл жандарды жана биогумусту өндүрүшөт. Салуучулардын суроо талабы трекинг кызматын жандантууга түрткү бериптир. Жакында эле эл аралык уюмдардын жардамы менен жөө басканга керектүү шаймандар алынган. 2 маршрут түзгөнбүз. Бирөөсү баягы жөө туристтер үчүн, алар ошо баягы жөөн бакандайбыз. Биринчи 2 чат деп коебуз. Ошол жерге барып, булар эми баягы өтө алыска жүрбөгөн туристтер үчүн башталыш туризмди баштап атып жаңы баягы ушундай эмнелерге экстремальный туризмге чыгып эмне кылгандарга ошо биринчи башталышын деп атабыз да. А экинчиси ошол 17 километр, ал жерде биздин баягы Олжеке деген көлүбүз бар, шаркыратмабыз бар. Туристтер үчүн өтө ыңгайлуу, коопсуз, анан ат менен жөө дагы ошол жерге барып кетсе болот. Негизгиси Кашка суулук жигердүү кыз келиндердин демилгесин жакындары колдоого алганы кубандырат. Жаңы билим, кошумча киреше, тажрыйба алмашуу элеттик үй бүлөлөрдүн жагдайын жакшы жагына өзгөртүп жатты. Айыл жеринде билесиздер да, жумуш аябай күч, баягы мал кармап эле ошо менен эле чектелип калышчу да. Анан балким ошол үй бүлөлөрдүн мүчөлөрүн аял адамдарга басым жасап кетсем, баягы кичинесинен келген баягы кыялдары балким ишке ашып аткандыр азыркы учурдачы. Үй бүлөсү менен чогуу эле, үй бүлөсүн да кароо менен бул жерге келип кызмат көрсөтүп, эмгек акы да алышып, балким ошо өздөрүн финансылык көз карандысызга, финансылык кубаттуулукка да жетип аткан учур да. Анан билесиздер, аял кишинин канчалык деңгээлде финансылык кубаттуулукка жеткен сайын бул үй бүлөнүн жеген тамак ашынын сапаты жакшырат. Анын негизинде үй бүлөдө ынтымак, балдардын ден соолугу чыңалат. Айтор, бул бир эле ушул туристтерди күзөтүү эле эмес, мунун аркасында көптөгөн жакшылыктар, көптөгөн ийгиликтер жатат да. Унам менен өзүм апарып семинарларга бирге качып, бир күндө бир жумалап семинарларга качкан убактар болду. Анан ошол эми биринчиден ошо Кудайдын көзү түз болсун, ошо балдарыбыз дагы бизге жардам берди да. Өздөрүнүн тамагын өздөрү жасашып, жардам беришип, бири бирин колдошуп, бизге колдоо ошо болду. Эгер 1.5 жыл мурда бул иштер кагазга жазылган максаттар болсо, азыр бир нече айылдын жигердүү адамдарын башын бириктирген ишке айланды. Жергиликтүү жарандык коом өкүлдөрү бул жамааттык саамалыкты өнүктүрсө, элеттиктердин сыртка агылган миграциясын азайтат эле деген пикирде. Аял киши балдарын таштап алыска кете албайт. Же болбосо үйүндө кары картаң ата энеси боло турган болсо аны таштап эч жака кете албайт. Кыскасы, ошол үйдүн тегерегинде, чарбанын тегерегинде жүргөнгө туура келет да, көбүрөөк жүргөнгө. Балким эми алыс чыкканга деле мүмкүнчүлүк болот, бирок чектелүү да. Ошондуктан мындай ишмердүүлүк бул ошол өзүнүн үй бөлөсүнөн алыс жака кетпей, бир миграцияга барбастан же бир жерге барып иштеп келбестен ошо өзүнүн чарбасын күтөт, өзүнүн бала чакасын күтөт, андан сырткары дагы кошумча бир экономикалык мүмкүнчүлүк алганга шарт болот да. Ошондой мүмкүнчүлүк да. Башкача айтканда курутун деле кылып атат, сармайын деле кылып атат, келген коногун дагы күтүп атат, кырмызын дагы кылып атат, плюс еще аны сатканга туристти дагы күтүп атат да. Бул деген ошол аялды экономикалык жактан бир көтөрмөлөөгө, колдоо көрсөтүүгө түзүлгөн шарт мүмкүнчүлүк деп айтса болот. Жеке аял өзү үйүндө отуруп бирдемени үйрөнгөн бул башка нерсе да. А вот аялдар бир топ болуп алып, анан ошол бир ишти жасап, ошол жерден алган тажрыйба бул башкача тажрыйба. Ошондуктан бул ушул ушундай ишмердүүлүк бул кошумча тажрыйба алганга, турмушта бышканга дагы мүмкүнчүлүк болот. Ну,
очень довольны. Мы сейчас. Биз аябай ыраазыбыз, бактылуубуз. Өзүбүз үчүн өтө кооз жерлерди ачтык. Тоого жүрүшкө чыкканда жол ката меймандос адамдарды кезиктирдик. Ар бири терген кожогатын ооз тийгизип жатышты. Биз өзүбүздү ардактуу конок катары сезип, меймандостуктан жүрөгүбүз элжиреп кетти. Биз бул жерге кайра келебиз. Азыртадан эле пландарды түзүп жатабыз. Өзбекстанда турларды уюштуруучу болуп иштеген Татьяна Клёмина келер менен эле жаңы ишин баштаган Боз үй шаарчасын түзгөн аялдардын жамаат менен жолугуп, талкуу уюштурганга жетишиптир. Сунуштары, тажрыйбасы менен бөлүшкөн Адис аксылык кесиптештерине өзбекстандык тасыккан ишмерлер менен байланыш түзгөнгө көмөк көрсөтмөк болду. Дамы к нам зашли, да, вот эти вот ваши женщины, которые не побоялись рискнуть. Коркпой тоокел кылып, иште баштаган аялдар бизге кыйынчылык, тоскоолдуктар, мамлекеттик жана эл аралык уюмдардын колдоосу тууралуу ой бөлүштү. Биз кийинки эле дем алыш күндөргө кайрадан келе турган болдук. Просились на следующую субботу, воскресенье, благодаря тоже нашей принимающей стороне. Ар бир аял өзүн мындай самореализация кылганга мүмкүнчүлүк болуш керек. Менимче бул долбоор же болбосо ушундай бир кошумча киреше табуу, чогулуп бир демилгели топ болуп иштөө деген бул ошол аялдын ошол коомдогу бир орду бар экенин, анын ошол коомго керек экендигин тастыктай турган бир мүмкүнчүлүк. Ушунда жаратман демилгели топтордун дагы бири Аксы жергесине кошуна турган Алабука районунда да уюшулган. Теңге айылы кыргыз-өзбек чек ара тилкесине жакын Алабука районунун эң четки көксерек айыл аймагында орун алган. Каарманыбыз Бардакан Томуева бизди өзүнүн тигүү цехинин жанында күтүп туруптур. Жаксыңарбы, кандай келдиңер? Алыс бекен кыйналдыңарбы? Ооба, сизге рахмат ушундай алыста бизнес ачып, иш орундарын түзөтканыңыздарга. Бул атайын ушул жерде салдыңызбы? Бул жер ошол көксерек айылынын, теңге айылынын башталышы. Бул жакта жаныбызда ошол чек ара заставасы бар, көксерек чек ара заставасы. Бул жерге салып калганым себеби ошол цехти куруу үчүн жер жок болгондугуна байланыштуу ушул жерден алып анан бул жерде салганбыз. Көргөзөсүз? Жүргүлө. Бул жер ошол тигүү цехинин ичи. Бул жакта бул жакта болсо ошол биздин мен өзүм колуман чыккан кол өнөрчүлүктөр баардыгы ошо улуттук кийимдер, шырдактар жасайбыз, шырмал жасайбыз, анан тигиндей курактарды, саймаларды. Ушулар баардыгы сиз өзүңүздөн ойлоп тапкан? Ооба, өзүм. Дизайнын дагы өзүңүз эме кыласызбы? Же кыздар барбы? Жок, өзүм баарын өзүм ойлоп, өзүм тигем. Көрсөтүп бербейсизби бул кандай эмне деп аталат? Бул ошол биринчи эле баштасак бул белдемчи биздин улуттук кийимдердин катарына кирет. Бул ошол илгерки белдемчилерди заманбап стилде тиккенибиз. Азыр жаштарга ылайыкташтырылган. Булар болсо ошол курак коюлуп заманбап стилде тигилген көйнөктөр. Бул дагы ошол классикалык стилде тигилген. Бунун да ошол өзүм тигип саймаларым болсо кызым тигип берет. Кеңсеге кийгенге жакшы. Анан бул болсо ошол курак хыбышный материалдан ошол курак болуп белдемчи чыптамасы менен экөө шырылган чапандар. Ушуга талап, суроо талап көп аябай. Кышында, жазында сезонго ылайыктап буларды эч үзүлбөйт. Бул жерде ошол саймалар бизде могу жастыктарды кыска сеп бергенде аябай ушуларга көңүл бурулуп ушулар жакшы берилет. Баш жастыктар, булар болсо ошо арка жастыктар, жөлөңгүч жастык деп коет, булардын баары ошол колдо сайылат. Бул болсо ошол бул кадимки илгерки канча кылым мурдагылыкка кайрадан
ошол курак кошуп. Бул реконструкция болгон. Реконструкция болгон ошол экотек. Булар азыр аябай эме турат да кымбат. Бул дуалга илинген, э? Дуалга илинген эме? Пано. Пано деп коёт, булар ошол дуалга илинет. Жак база ошол сех тигүүчү бөлмөбүз. Кыздарыбыз 16 кыз иштейт. Эки кызым бул жакта Таш Арык айылында чек арага жакын болгон үчүн жолдун алыстыгына байланыштуу, анан үй шартына байланыштуу эки кыз үйдөн иштеп атышат. Аларга машинка бергем, ушул өзүбүздүн машинкаларды. Анан калгандары булар азыр учурда Бишкек шаарынан буйрутма алып. Бишкек шаарынан буйрутма аласыңар. Бишкектен. Эң четте чек арада отуруп, э? Алар таксилерден салышат, бизге даяр кесилген кройлорду. Биз тигип, кайра таксилерден аларга салабыз. Клиентти кантип табасыздар сиздер? Москвага жөнөтөт, ошо Перизат деген кыз менен иштешем, экөөбүздүн ошо келишимибиз бар. Ал Москвадан эме түз жөнөтөт, кесип кройлорду баарын ала салат, мен тигип кайра бүтүрүп аларга салабыз. Булар өзүбүздүн буйрутмалар ушул эменин ичинде. Райондун ичинде анан кийин интернет аркылуу тааныштарга. Буларды дагы жаш балдарга, чоңдорго буларды тигип жакшы алышат. Булар ушул уже сезон келип атат. Былтыр тиккенбиз, быйыл да уже сезон келип атат, баштадык. Бул көйнөктөрүбүз болсо ушу бүтүп атат, бул ошо сезондору калбай калды. Бардаккан Томуеваны тигүү цехинде иштеген кыз келиндер ушул Теңге айылында же кошуна турган башка айылдарда жашайт. Алардын жарымынан көбү жумушсуздуктун айынан башка шаарларга барып иштөөгө мажбур. Иштеген ишибиз жакшы, каражат деле жакшы. Бул иште иштеп машинкаларды алдык. Азыр кабазак үйдө деле иштесек болот, үйгө деле шарт кылып беришкен үйдөгүлөр. Анын балдарымы, кайненем карашат, жакшы. Бул иштин ашылганы бизге өтө сонун иш болду. Кыз келиндер жумушсуз мындай эми үйдө күйлө иштиле кылчы элек да мурун. Азыр буга да жетишип, үйдү да карап, башка жака барганга деле шартыбыз жок болчу. Азыр кайра шарт жакшы болду. Балабызды да карайбыз, үйдү да карап, бул жакта да иштеп калдык. Бизге Бишкектен келет, даяр бычылып, ошол жактан келет, тигип, биз кайра жөнөтөбүз, анан анча-мынча немелерди өзүбүз тигип алабыз. Кийимди албай калдык, өзүбүзгө жаккан нерсе келсе сырт түшүрүп, эскизин өзүбүзгө тигип алабыз. Ошол жактан да каражат жакшы неме болуп атат да бизге, үнөмдөлүп калды. Ошо материалды өзүбүз алып алабыз, өзүбүз алып, ошол жактан алдырып, өзүбүз барбыз. Тигип алабыз, өзүбүзгө жаккан нерсе келсе. Бул швей ачылгандан бери иштейм. Өзүм негизи биринчи ачылгандан 2 жылдан бери иштейм. Ушу бычып тигүү боюнча окуу келгенде деле ушул жерден окуганбыз. Бизге ушул ачылганда ушул тигиш менен эле чектелбестен бизге бычып тигүү боюнча деле окуу келген. Ошол окууна да катышып сертификаттарды алып ушу ачылгандан бери иштейбиз да, башта 2 жыл 3 жылдан бери иштейбиз. Семьям бар, бирлешкенден ушул жака келип каттап иштеп атам да. Мен окубагам, Бишкекте 5 жыл иштегем, 5 жылдан ашык иштегем. Иштеп жүрүп үргөнгөм. Азыр эми бул жер ачылды дегенге бул жака келип иштеп атам да эми. Жакшы экен ого. Өзүңдүн семьяңдын алдында биз жакта да толтура, мындай үй иштейм деген кыздар толтура болгону. Эми алар деле кээде үйүнөн чыга албай калат. Айылда да мындай мага окшогон кыздар толтура иштейм деп. Бардаган Томуева болгону 10 жыл мурда өзү да ушул кыз келиндердей жагдайда туш болгонун айтат. Айылда калса, ач калып, сыртка чыкса балдары каралбай, арсат жүргөн кезде тоокелге салып эле өз ишин ачкан экен. Буларды ошол Юсаиттин конкреттүү ишкана долбооруна катышып, мен ошол жерден 6000 доллар утуп алдым. Ошол жерден алар Юсаиттер мага 16 тигүү машинкасын жана бул жакта турган бир комплект үтүктү беришкен. Өздүк салымга мен ушул цехти курдум.
кесибим боюнча өзүм медикмин. Ошто ошол медициналык окуу жайын бүтүккөндөн кийин айылдагы ооруканада 13 жыл иштедим. Ошол айылда жумуш орун жок болгондуктан мамлекеттик жумушта иштеп жүргөндө айлыктар азайып кетти. Анан ошол маалда мен балдарым чоңоюп, эки балам тең студент болуп, акча тартыш болгондо мага ошол бир ой келди, бир кошумча иш кылыш керек болуп. Анан Бишкекке барып, ошол тигүү цехтеринде иштеп жүрдүм да. Анан келип, кетип, балдарым кароосуз калып, балдарымды сагынып, булар ыйлашып, ушинтип анан кийин ушул айылдай жумуш болсо, айылдай иштейт элем деген ойдон анан ошондо 2012 жылдары ой пайда болду да, ушул айылга иш орундарын ачып, мага окшоп кыйналган энелер балдарын жанында иштесе деген ой ошондо келди. Анан ошондон бери эле аракет кылып, ошол биринчи 2 орун, андан кийин 5 орун кылып, андан кийин мына 10, азыр 16-20 орун болуп калды, буюрса жумуш орун. Бул чакан ишкана чек арага жакын Бирлешкен айылында өзүнүн филиалын ачкан турат. Бул зарылчылык балдар өтө жаш энелердин өтүнүчүнөн келип чыккан. Ушул жуманын ичинде 4 орунду филиал ачканы турабыз, буюрса. Келечекте дагы ошол кеңейтсем дейм. Себеби айылда аябай жумушка муктаж болгон кыз келиндер көп. Бизде кээде ошол кыздар баары келип атканда бизге жумуш орун жетишпей калат. Анан ошол айылдын башына анан кош болот деген айылыбызга, Бирлешкен деген айылга жумуш орундарын түзсөм дейм келечекте. Анан өзүмүн пландарым боюнча ошол эл аралык базарга өзүм эме чыгарган товарларымды алып чыксам деп азыр ошонун үстүндө интернет магазинге окуп атам, буюрса. Бардакан Томуевага тикмечилик өнөр энесинен өткөн. Энеси өз учурунда чоң энесинен үйрөнгөн экен. Мен апамдын чоң энеси чебер болгон. Чоң энеси ошол айылда эң жалгыз чебер болгон, кырмызы энебиз. Андан апама өтүп, апаман мага калды. Менин кыздарым экөө тең кызыгышат, бирок кичи кызым ушул кесиптин үстүнөн окуйм деп азыр аракет кылып жүрөт. Ошо кол астыңардагы мен ушу себине бергем. Бул өзүн кайненезиники. Бул да мен бергем. Шекер Назарматова 75-ке чыкса да кадимкидей шырым алышып, чапан тиге алат. Тикмечиликти өспүрүм кезинен эле колуна алган эне убагында мектепте китепканачы да болуп иштеген экен. Энеден балага кыска калган неме бир жагынан үйрөнөт, бир жагынан мурас катары калат. Мен атамдын апасы кырмызы деген чебер кемпир болгон мындан бир 60-70 жыл. Мен 6 жашыман баштап кол машине болгон ал убакта. Кол машиненин чырактын жарыгында ошо 6-7 жашыман биринчи класста окуганымда түндөрдө кимдин үйүндө той болсо чоң энем мындай чапан тиккен, чапан деп коет ошолорду. Ана мен тип тартып берчүмүн. Чырактын жарыгына ошентип үйрөнгөм, ошодон калган. Ол убакта метр, сантиметр деген болбогон. Чоң эне мындай кыйкым чыгарбастан, бирок чыгарбастан кыскасы тип карыштап эле 50 дечи эле мындай 4-50 же 5 карыш боюна чактап тигүүчү ошолор көз алдымда. Бул айылда кол өнөрчүлүктү аздектеген адамдар аз эмес. Биз барганда тажрыйбалуу дээлген 4 ууз өз командасына дагы 10 кыз келинди кошуп алып, устат шакирт долбоорун баштаптыр. Ошол топтордун бири шырымал кийиз боюнча мыкты чебер Мавлюда Козукулованын үй мастерскоюна баш бактык. Жакшы келип калдыңарбы? Чарчабай. Жакшы, жакшы. Ушул менин кыздарым, келиндерим, коңшуларым ушулар. Буларга эми колум келишинче жүн иригенди, кийиз оюп, кийиз тиккенди дагы чийгенге чейин үйрөтүп атам эми. Кандай мезе үйгө киргилечи? Үй жактагы да анча мынча нерселерин көргөзүп берейин силерге. Ооба, ооба. Мына бул жакта деле кийиз тигишип атат. Ооба. Түрдүү боектор менен жасалган. Бул ойма теке. Ошо бизде олпок деп да коебуз, ойма теке да деп коебуз мунучу. Ойлуп жасалат. Бияқта сүрөт тартылып атат. Бул кийиз чийилип атат. Ооба. Кийиз чийилип атат буларды. Бул чийиш үчүн буларды катып турат да, ногу немеси бор менен чийилген өчүп калат. Ар бери кыбыраткандай. Бунун составында айран менен туз бар.
ошол туз менен айран, айран менен аппак кылып көргөзөт да. Туз деле аппак кылып көргөзөт. Бирок бекемирээк кармайт. Мунун үчүн коюураак болуш үчүн мунун бирди азыраак салып коюптур. Анан ичке кылып туруп муну камыштын учу менен гана чийилет. Бул муну камышты мындай кылып кесип коебуз. Ооба, камыш. Кадимки эле мындай камыш да. Муну кесип туруп эле учундай муну суу бул жака кирет. Мынакей көрдүңбү? Суу бул жака кирет, ушунда алабыз. Анан бир аз бул жагын көтөрүп койсок, мындай кылсак, төгүлөт. Мындай алып туруп. Муну тактоо дейбиз. Ортолорунда суу жүрөт. Бул дагы курак. Эми бир эле ушу кийиз менен чектелип калбастанчы, мен машинкалар менен да занимать этем. Курак. Бул туш кийиз, туштук. Бул ошо кыздарга тиккенбиз мындагы. Бул дагы муну кызымдарымдын жаңы тигилген эмеле. Кудай кааласа баасы келишсе сатып коем. Кыздар үйрөнүп, кыздар тигип атат мына. Ошо. Анан кийин мынтип сумкаларды тигебиз. Анча-мынча үйрөнүшүп атат азыр кыздар бардыгы. Бул сумкалар, мына желпигичтер. Мындай-мындай. Көрсөңөр. Бул дагы немеге? Немеге барганда, көлгө барганда немеге жээкти көтөрүп жүрөбүз. Ушундай биздин кичинекей ишканабыз. Партакан Томоева баштаган демилгенин натыйжасында Алабука шырдактын түрү Шырымалдын мекенине айланып, жыл сайын бул жерде фестиваль өткөрүү салтка айланган. Ал эми казакстандык фотограф тарткан айылдын уздары менен тикмечи чеберлердин сүрөтү америкалык белгилүү Vogue журналына жарыяланыптыр. Үй бүлөнүн түйшүгү менен кошо айылдын экономикасын көтөргөн мына ушундай жаратман элеттик кыз келиндердин аракети Кыргызстандагы аялдар баштаган ишкердиктин жанданып баратканынын даана далили. Биздин бул программанын каармандары өлкөдөгү башка аялдарга да дем, жаңы идея берип, таасирлентет деген үмүт менен берүүбүздү аяктайбыз.